Бир улуу шейх болгон экен. Тойго барса, аны эч ким сураган киши жок дейт, кир деген киши жок дейт. Анан токтоп тур деп, үйүнө барып туруп, дагы жасанып келиптир. Менмин деген чапан чепкендерди, селделерди тартып туруп келиптир да. Баардыгы эки колу көкүрөктө: «О, хазрат келди, хазрат келди, шейх келди, шейх келди», — деп киргизиптир. Эми кийим укмуш да. Төргө келип тамак жегиле дегенде, кийимди айт, кийимди мындай кылган экен, же дейт экен да кийимдичи. Мен өзүм келгенде булар караган жок да, булар кийимге карап туруп ушундай кылды деп туруп, кийимди же дейт экен да. Эми бул бир жанында чоң насаат, ошо киши айтты эле, карап туруп кийимге карап мамиле кылгандарга кийимге жедириш керек тамакты. Кийимге карап, бут кийимине эмнени.